кичи жанагы орто бизнес төнүп туруу боюнча бүгүнкү биздин жарандарда көп маселелер бар, көп суроолор турулат. Күч органдары менен ушул бизнестин ортосундагы бүгүнкү карама-каршылык же болбосо ортодо болуп аткан коррупциянын баардыгы ушул орто ушул чөйрөдө болуп атат. Мына эгерде ушуга биз көзөмөл кылып ушул орто чакан бизнеске жакшы шарт түзүп бере турган болсок, алардын жанагындай бюрократтардын кабинеттерди, терезелерди кактырбай жүрүп баарына шарт түзүп бере турган болсок, сөзсүз түрдө өнүгөт. Бүгүнкү күндө ушул тармактагы болуп аткан текшерилбей толук эркиндик берилет деп айтып келебиз, бирок текшерүүлөр токтогон жок. Бүгүнкү күндө алар уланып эле жатат. Мындайча айтканда кошмарит этип атат бизнести. Ошон үчүн ушул тараптан мен ойлойм, өкмөттүн күч органдарынын кылып аткан кызматына дагы мындай көзөмөл кылбаса болбойт. Ошон үчүн мен ойлойм, бул эң орчундуу маселе бул экономика. Эгерде экономика өнүгүп, эгерде биз ушул жакшы инвестицияларды тартууга шарт түзбөсөк, албетте бул стратегиянын аткарылышы кыйынчылыкка турат деп ойлойм. Ошон үчүн бүгүнкү күндө эң оголу биз үчүн туруктуулук, стабилдүүлүк мына ушул биринчи орунда турат. Ошон үчүн бизнес дагы тынчтыкты жакшы көрөт, инвестиция дагы тынчтыкты жакшы көрөт. Ошон үчүн буларга жанагындай налог жагынан дагы бүгүнкү күндө ар кандай сөздөрдү угуп атабыз, урматтуу Мухаметкалы мырза. Ушуга дагы коомго дагы мындай ачык айрым ушул өкмөттүн стратегиясын дагы айтып берсеңер жакшы болот эле. Ал эми өкмөткө айта турган сөздөр көп, убакыт болот, мүмкүнчүлүк болот. Жакында биз бюджеттин жаңы жылга долбоорун карайбыз, ошондо дагы айта турган сунуштар бар. Ал эми бүгүнкү бул стратегияны сөзсүз түрдө колдош керек, өркүндөтүш керек, мындан ары дагы мүмкүнчүлүк болот,